Ар бир улуу инсанды тарбиялаган мугалим. Мугалимдик кесип бул менин жүрөгүмдөн чыккан ишеним жана чексиз сүйүү. Ушундай чексиз сүйүү менен мугалимдик кесипти аркалап жүргөн мен Айтибаева Айсалкын Жамалдиновна Шоробашат айылында жайгашкан номер 6 Тагай Саранов атындагы инновациялык жалпы билим берүү мектеп мекемесинин биология мугалими болуп эмгектенип келем. Биология сабагын окутууда предметтик стандарттын негизинде ар бир сабагымды практика менен айкалыштырып, алган билимдерин турмушта колдоно билүүгө багыттап сабагымды жандуу өтүүгө аракет жасайм. Окуучуларга инновациялык ыкмаларды, интерактивдүү усулдарды, 3D моделдерин, виртуалдык лабораторияларды, STEM методикаларын практикалап, эксперименттерин колдонуу менен сабактарымды уюштуруп келем. Сабактарымды геймификалык оюндар аркылуу окуучуларды өз предметиме кызыктырып келем. Сабак өтүүдө мен инновациялык ыкмаларды Сингапур методикасынын, анын ичинде 5G моделин активдүү колдонуп келем. Мен замандын талабына жараша ар кандай слайддарды, жасалма интеллекттерди колдонуп сабагымды эффективдүүтөм. Окуучулардын чыгармачыл жана интеллектуалдык потенциалын өнүктүрүү максатында класстан тышкаркы иштерди уюштуруп, чакан илимий долбоорлорду, жашыл мектеп аталышындагы долбоорлорду түзүп, жаз мезгилине карата 200 калемче роза гүлдөрдү окуучулар менен биргеликте отургуздук. Бир эле сабак менен чектелбестен жаш эколог ийримин жетектеп келем. Ийримде окуучулар менен биргеликте күнөсканага урук өндүрүү, көчөт өстүрүү жолдорун ишке ашырабыз. Дарактарды кыйыштыруу, улаштыруу жолдорун, бөлмө декоратив өсүмдүктөрүн отургузууну ишке ашырып, практикада колдонобуз. Жыл сайын канаттуулар биздин досубуз деген темада 1-апрель канаттуулар күнүнө карата конкурстарды өткөрүп келем. Максаты канаттууларга аяр мамиле жасоого үндөө. Ай сайын өткөрүлүүчү энелер мектебин уюштуруп, ата-энелер менен тыгыз кызматташтыгынын негизги багыты катары карайм. Бир канча жылдар арасында мен көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Бул жетишкендиктер окуучулардын эмгекчилдигинин жана билимге болгон ынтызарлыгынын жыйынтыгы деп санайм. Мындан тышкары Өзгөн нуру гезитине 2026 жылы чыккан номер 7 санында күндөлүк сабагымдын планы чыккан. Дарактын кубаттуулугу тамырдан башталат дегендей, медицинага болгон кызыгуум биология сабагынан башталган. Мектеп учурунда биология сабактан терең түшүнүк менен билим алганым үчүн окуу жайда өзүмдү жакшы студенттердин, мыкты студенттердин катарында көрсөтө алдым. Ага дагы бирден бир себепчи болгон бул биздин биология мугалимибиз Айтибаева Айсалкын эжекебиз болгон. Окуучуга болгон колдоосу, сабак өтүү тактикасы, олимпиадаларга даярдоодо жеңил, оңой жолдор менен түшүнтүү кылып даярдагандыктан мен дагы өзүмө болгон ишеничим артып, медицина багытын тандаганмын. Буга да бирден бир себепчи болгон бул биздин мугалимибиз болгон десем болот. Азыркы учурда нефрология багытында жумуш иштеп, медицина багытында кайра өзүмдүн билимди тереңдетип жаткан ачыгым. Менин мугалимим Айтибаева Айсалкын. Ал биология сабагынын мугалими. Ал жөн гана мугалим болбостон өз кесибинин мыкты адиси. Эжекемдин аркасынан мен биология сабагына болгон кызыгуум жана сүйүүм артты. Олимпиадаларга катышып турам жана мен эжекемдин окуучусу болгонуна сыймыктанам.
Мен ушул кесипти тандаганыма сыймыктанам жана ар бир окуучумдун келечегине шам чырак болууга аракет кылам.